Достор, кандайсыздар? Бул сайт 555 доллар бонус берген. Бул сайт жөнүндө үчүнчү жолу видео чыгарып атам. Азырынча азыр төлөп атат, бирок ошентсе да риск бар. Азыр дагы 555 доллар бонус алып, үстүнө 15 доллар салгам. Анан 570ке VIP 1 сатып алгам. VIP 1де күнүнө 375 иштейбиз. Азыр ушунун ичине кирип, бүгүнкү заданияны аткарайын. Мынакей, бүгүнкү заданияны аткардым. Эми ушуну чыгарууга коеюн. Мына, бул жерге 375 деп жаздык, бул жерге пароль жаздык, бул жерге, ой, адрес жаздык, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Успешно кетти. Эми бул жака кирем дагы, могу финансы деген жерден көрсөк болот акча чыгып жатканын. Мынакей, биринчи жолу, экинчи жолу, үчүнчү жолу, бул төртүнчү жолу чыгардым. 19тан 24 мүнөт өткөндө чыгардым. Азыр үстүдө уведомление келди, Траст Валлетке түштү. Азыр эми бул жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 3 доллар 75 цент, 19тан 25 мүнөт өткөндө 334 сом болот экен. Сомго биздин баланска келип түштү. Ушул сайттан чыкты акчасы. 15 доллар мактап алайын деп калдым, аз калды. Эми VIP тарифтер боюнча дагы бир жолу тааныштырып кетсем, биз VIP 1 тарифин 555 доллар бонус берсе, үстүнө 15 доллар салып, VIP 1 тарифин сатып алып, 4 күндөн бери 375 доллардан иштеп жатам. Ал эми экинчи тариф 625 экен. Мындан 555ти кемитип, калганын салып, күнүнө 14 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 755 экен. Мындан дагы 555ти кемитесиздер дагы, калганын салып, күнүнө 41 доллар 60 центтен иштесек болот. VIP 4 тарифинде 1155 доллардан 555 долларды кемитип алып салабыз бонусту, калганын салып, күнүнө 130 доллар 40 центтен иштесек болот. VIP 5 тарифи 1855 доллар экен. Анан мындан 555 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 288 доллар 80 центтен иштесек болот экен. Ушундай экен. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, процент көп төлөйт, көптөн төлөйт, ошондуктан риск аябай чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Менин командам мына 45 доллар салып, уже 44 доллар 32 центтин өздөрүнүн акчасын актап алышты да башында киргендерчи. Анан бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге 3 уровень менен төлөп берет ошол. Анан акча салуу үчүн мынакей, бул жерди басасыздар. Бул жерди басып, ушул жерден адрести алып, ушул адреске крипто кошелектордон же крипто биржалардан акча которосуздар. Анан акчаңыздар бир 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Түшкөндөн кийин анан сиздерге мындай болуп VIP ачылат. Анан иштей берсеңиздер болот. Достор, бул сайттын иштеп жатканына уже 4-5 күн болуп калды. Проценти көп, ошондуктан риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Бирок мен баардыгын риск бар экенин белгилеп айтып атам. Ошол, тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.